Ассаламу алейкум, жамаат. Бул жакта кичине мен анча мынча себепкер болгондуктан да кичине сөз сүйлөп калайын. Рус келди эле, ошо арашан баштайм деп. Анан Рус келгенде, ушу бир сыйра хороо кыдырганда, Талай байкеге келип кеткенбиз. Анда келгенде ошо форкту алмаштырабыз дегенде акчага жетпей калып, бирок Рус менен Кутун көзү түшүп калып, жактырып калган. Анан бир ай өттү, 1,5 ай өттү. Бүгүн мынакей жакшы соода болду. Ушул эки кой 50 000 доллардан бааланып, 100 000 долларга алынды. Акчасы машина менен алмашылды. GLS, 2020-жылкы машина. Азыр чыгып машинаны да көрсөтөм, Талай байкеге өткөн доверенность да көрсөтөм. Бул жерде баардыгы баягы тастыктап көрсөтүп беребиз. Мынакей, доверенность өткөн. Талай байкеге машинаны өткөзүп беришти балдар. Койду азыр мына алып кетип аткан учур. Берекесин берсин эки тарапка тең. Талай байке, жакшылык айдаңыз, өтө жакшы машина. Балдар дагы жаңылышкан жок. Бул жерден мен өзүм деле арашанга анча мынча аралашып жүрөм, жаңылышкан жок, абдан жакшы койлорду алды. Аллах берекесин берсин. Кимменби? Жок, кошунам. Байке, сиз да мына күбө болуп калдыңыз да. Ооба, бакын. Сиз да күбө болуп калдыңыз, туурабы? Жок, молодцы. Азамат, мен силерге аябай ыраазы болуп атам. Мынакей. Кыргыздын жигиттери ушинтип, менен жетигинтип чарбачылык менен турсаңар. Карачы. Мынакей. Жакшы иш кылып атасыңар. Мерседес GLS, 2020-жылкы, эки койго алмашылды. Мына сразу доверенность жазылды, бул жерде койлор салынды, кетип атат.